Ысык Көл облусунун Жети Көз районуна караштуу Боз Бешик айылынын тургуну, ардактуу атакебиз Сүйүнбаев Мырзабек Ишенбаевичти 11-май туулган күнү менен куттуктайбыз. Кут болсун ушул жаш, кут дөөлөткө жеткен жаш, бакытка толуп, курчалып, балдай даамын сезген жаш. Ата, тилегенибиз чын ден соолукта жашоонун жакшынакай күндөрүнө күбө болуп, кубанычтар арбын болсун. Бизге ар дайым акыл кеп насаатыңарды айтып, асказоо тирек болуңуз. Жараткан жалаң гана жакшылыктардан айтып, дөөлөтүңүз артылып, кыйынчылыгыңыз жок кылым арта жашып, кыздарыңыздын сый урматын көрүп, бекем ден соолукта болушуңузду дайыма тилейбиз деп беш кызы жана неберелери, жубайы куттукташат. Алладан кийин кече жан ата, жан жүрөгүм, санамдын күч кубат демисиң, сүрөнсөң тирегим, калтырбас аязга, ызгарга таянар тоо аскарым. Жан атам, жанымда сиз барда жапжарык ар таңым. Ар качанда бийик көрөмүн мен башкадан. Менин атам, менин атам эң жакшы адам. Менин атам, менин атам эң жакшы адам. Ыр менен кабыл ал, даанышманым, кызыңдын сый урматын. Атакем, ай көлүм, асылым, эң мыкты.